Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Бүгүн Жалал Абаддын Окен жергесинен пулу жөндүү баада бир жакшы ат чыгат экен сатууга. Таке булакка чабуу ойнойм дегендерге мынакей зердалүү, жылоолуу, мындай жуун жулкусунан келген каш кабактуу, каректүү жакшы ат чыгат экен, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматты алабыз. Мынакей, маалыматка чейин мынакей аттын баскан турган аракетине жакшылап баа берип туруңуздар. Мынакей, машалла, кашка бир бөлөк, түсү бир бөлөк, басканы бир бөлөк экен да жаныбардын. Коймалга шыкылдатып минем дегендерге, таке балакка чабуу ойнойм походу дегендерге мынакей пулу жөндүү баада чыгат экен, туугандар. Алдыда баасында айтып өтөбүз. Талант, ушундай алып келип токтотсоң атты, элге жакшы кылып, алейкум ассалам, маалыматын берели дагы, анан видеонун акырында дагы эки жака кичине чапкылап кое беребиз, а? Ооба. Даяр нерсе да бул. Минили турган дегин, а? Минилип турган даяр. Айгырдан келиптир кичине. Айгырдан келиптирби, а? Жакшы. Айгырдан келиптир. Калети бошураак. Анан мына курчтугу немелери ушу дыйкандарга түшө турган аттай экен да. Баягы үйгө бир ат сактап минип, таке булак походу мал койго минген, а? Кышында кичине таке булак ойноп, анан кийин мал алга минип, жеңил немедеги ат издегендер үчүн. Жөндүү баадагы. Ооба, жөндүү баада. Аттын эми дыйкан жоошун издейт да, кандай экен аттын Бала жоош. Мингенге. Жаман характери жок экен. Анан колго дагы жоош немеси, кароого дагы. Жаш балдар деле мине берет, жеп ичкени жакшы экен, коргон нерсе экен. Жакшы. Ошондой. Мына төрт бутуна жаңы патинге кагам, кудай кааласа. Азыр такасы жокпу, а? Кылып коем, а? Жакшы. Ала тургандарга. Кудай кааласа. Жашы кандай экен, Талант? Жашы 3 асый. Жашы 3 асый. 6 жашта мынакей. Бою канча чыгып калат эми? Бою ушу 50-55тин айланасы да. 50 менен 55тин ортосунда, а? Жакшы. Жаныбары. Мынакей, Жалал Абад Нокен жергесинде, Ленин жолу айылында, туугандар. Я жаныбары. Жакшы. Айгырдан келиптир, а? Ооба, айгырдан келиптир, кичине дармандантып багып, кичине чак ойносо боло турган ат экен. Эми азыр мындай Барыштары эми жакшы экен да. эти бошураак экен, бирок арыкка кирбейт, а? Ооба, арык. Мындай ортодо, а? Ортодо. Ооба. Орто. Мынакей, жеп ичиши, буту колу таза экен. Эң негизгиси жоош экен, мынакей. Баасын канча коебуз, Талант? 210 000 деп эле коем. Кеми бар. Эми жакшы клиенттерге жакшы эле түшүп берем. 210 000 сомго коюлат экен. Эгер ат жаккан болсо, Таланттын номери экранда болот. Чалып байланышып, соодалашып алсаңыздар болот, туугандар. Мынакей. Таза жылкы, кыргыз жылкы экени аттын өзүнөн көрүнүп турат. 210 000 сом. Я, мынакей. Бир узатып чабып коесуңбу? Булар ылдыйдан жогору чаап коеюн, а? Ооба, ошондой. Азыр чогуу байкап турабыз, туугандар. Шамал кандай кетет экен? Шамал, э. Болду, мынакей. Бир үйгө бир ат болуп тура турган ат экен, туугандар. Кой, мал, короче, универсал любой нерсеге жазда айгыр кое берсең эле болот экен, мынакей. Айгыры тама экен. Талант болду окшойт, а? Дагы айтылбай калган маалыматтар болсо, сага чала берет, а? Ооба, калганын эми клиенттерге өзүм айтып берип, келип көрүп, минип көр, анан Ала беришет, а? Ала беришет. Алды, базарың берсин, жакшы сатып ал.